Гүлгө конгон ары сууга конбой турганын, бир челекте 70 миңдей ары болсо, алардын ар биринин аткарган кызматы бар экенин ырастаган Туратбек ага бул кесипти аркалаганына өкүнбөйт. 100гө жакын бал челек кармап, жылына алган түшүмү мол. Бул жердеги эле местный элдер эле жакшы алып атат, кыргыздар деле баары балды тандаганды, кайсы бал самопал, кайсы бал жакшы экенин бүт түшүнүп, баары билип калды. Эми быйыл сезон болбой калды. Бул жерде эле балды көрүп туруп эле, таза экенин көрүп туруп эле талап кетип атат, алып кетип атат. Мына биринчи качка балым жок, мына экинчи качка дагы просьба бар. Таза кармайбыз, экологически чистый, дарылаганда дагы туура дарылайбыз. Азыр көп балдан химикат чыгып калып атат. Мен химикатым жок, Үрүмчүдөн биринчи орунду ээлеп келген таза боюнча. Химикат да жок, сахар да жок, баары таза. Өзүмдүн товарыма отвечать этем. Өзүн гана эмес, өзгөлөрдү да бул кесипти аркалоого үнтөгөн айыл тургуну шакирттерине кеңеш берүүдөн тажабайт. Жылга үйрөнөм деп келген жаштарды артынан ээрчитип, бал челек кармоонун сырлары менен бөлүшөт. Нурбек жаш болсо да, 2 жыл аралыгында челектерин көбөйтүүгө жетишкен. Эң башында ушу атаман үйрөнгөм, чогуу жүрүп, дагы деле чогуубуз. Бал челек жакшы кесип экен, оңой, жеңил жумушу. Коюп кетебиз, келип качать этип алабыз балын, кайра көчөбүз, кайра барып качать этип алабыз. Ошо ушундай эле жеңил жумуш экен. Жылына үч ирет бал кесип алып, көбүнчөсү чет мамлекеттерге экспортко жөнөткөн Туратбек ага быйыл өлкөдөгү кырдаалга байланыштуу экспортко чыкпаса да, жергиликтүүлөрдөн келген буйрутма арбын экенин айтат. Кайсы аймактарга барууну жакшы билген эле тургунунун мындай аракетин баалаган айылдаштары да балдын сапаты жогору экенин кошумчалашат. 3 жылдан бери Турат аба келип, ушул жака келип, бал челектерин коюп эметип жүрөт. Анан мага да үйрөтүп атат. Мен да ошо быйыл эки челек берди, ошону үйрөнүп атам. Анан бул кишинин балы дагы бир четинен аябай таза. Анан бул айылдан эле көптөр сурап, быйылкы эмесин алып кетишти. Бул кайра дагы сурап атышат. Иштерине ийгилик каалайм. Ошо көпчүлүккө үйрөтүп, жакшы, мен да өзүм да кызыгып калдым. Устат катары шакирттерин ээрчитип, биргеликте бул укманы элге жайылтып, келечекте бал өндүрүүчүлөр тобун түзүүгө кадам таштаган Туратбек Касымбеков экинчи ирет бал кесип, эми үчүнчү түшүмүн алуу алдында. Жанара Сагындыкова, Данияр Акунов, Таалай Эргешов, Тоң району.